Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн коргоочу Азиза Абдрасулова менен биргеликте кечээки Кыргыз Республикасынын өкмөт башчысынын жардамчысы Эдил Байсаловдун айткан сөзү журналисттерди эч ким чиритейин, түрмөдө чиритейин деген ой жок. Баары бул тарбиялык максатта болуп атат деген сөзүн талкууламакчыбыз. Азиза айым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Кечээ ушул сиз да көрдүңүз болуш керек, бул эфирде Азаттыктын эфиринде Эдил Байсалов ушул биз аларды 11 журналисти түрмөдө чиртейин деген да оюбуз жок. Бул жөн гана мындай бир тарбиялоо максатында болуп атат деп айтты. Сиз муну кандай бааладыңыз? Сиз кандай кабыл алдыңыз ушундай сөздөрдү? Саламатсыздарбы. Биринчиден мен үчүн кабинет министрлеринин төрага орун басарынын мындай түшүндүрмөсү коомчулук үчүн мен үчүн аябай түшүнүксүз болуп калды. Бул айткандын кандай тарбиялык мааниси бар, анан кийин эмне себептен сөзсүз түрдө эле журналисттерди алып барып мындай камап коюш керек, анан кийин аларга ошентип тарбия бериш керек деген мындай сөзүн төркүнүнө түшүнгөнүм жокмун да. Анан бирок экинчи жагы менде ушундай бир ой калды, бул менин жеке пикирим. Эдил Жолдубаевич бул деген көп жылдан бери адам укуктары менен иштеген, кыргыз коомчулугунда белгилүү, керек болсо дипломатиялык иштерде да иштеген адам катары бизге кандайдыр бир асыл мындай эскертүү бергендей кабыл алдым. Бул деген өзүбүз билгендей, мисалы үчүн ошо Кытайда мындай тарбиялык лагерлери бар. Ошол эле кээ бир өлкөлөрдө, мисалы үчүн мына Сирияда билебиз, канча согуштан кийин атайын лагерлерди түзүп койгон, ошондой атайын тарбиялык лагерлер бизде да түзүлөт. Анан кийин буга даяр болгула, бул деген мындай башталыш эле. Биз мындай кичине алиги өзү Эдилдин сөзү менен айтканда, көзү башы чарадай бала деген баладай болуш керек деп айтпадыбы? Ошо бала деген баладай болбой, анан кийин көзү башыбыз чарадай болбой калган мындай коомдун кээ бир мүчөлөрү үчүн бул ушундай бир пасыл болдубу? Ай, абайлабасаңар, силер ушундай тарбиялык лагерлерге киресиңер, биз силерди каалайбызбы, калабайсыңарбы, тарбиялайбыз дегендей ошондой бир үндүк кабыл алдым да, менде ошондой бир ой пайда болду. Эдил мырза бул сөздү жөндөн жөн айткан жок. Бул деген бизге коомчулук үчүн, журналисттер үчүн мындай бир коомдогу башкача ой жүгүрткөн жарандар үчүн бир чоң сигнал болду бул деген мен ошондой ойдо калдым. Анан ошол эле Эдил мырзанын өзүнүн айткан сөзү кайра эле өзүнө мындай бир камалуусуна суроолор жаратып койду да. Тарбиялоо үчүн деген бул укуктук жактан алганда кандай карасы болот? Демек мындайча айтканда вице премьер министр биз аларды мындай укук бузганы үчүн эмес тарбиялайбыз деп камап койгону кандай укуктук жактан кандай баласы болот? Мен башынан эле суроого жооп берип атып, ушул жөнүндө айтып атпаймынбы? Эгер де кимдир бирөөнү чапкан кетмени жакпай калса, же болбосо ооруп аткан ороогу жакпай калса, же болбосо басып бараткан жолу жакпай калса, тарбиялайт да ал кишиничи. Мисалы үчүн биз балабызды деле мындай эле туура эмес бир кичинекей балдарды туура эмес бир иш жасап койсо тарбиялайбыз да. Бизге бул Эдил мырзанын айтканы чоң мындай немеде сигнал, сигнал, сирена дегендей мен кабыл алып атам. Демек биз ар бир кадамыбызды, ар бир ойлогон оюбузду, айта турган пикирибизди ойлонбосок, бизди күнөөбүз бар болобу, күнөөбүз жок болобу, биздин али жасаган аракеттерибиз кылмыш жоопкерчилигине жатабы же жатпайбы, кандайдыр биренеге туура келеби келбейби, демек бизди тарбиялайт экен. Балким азыр менин айтып аткан сөзүм дагы кимдир бирөөгө жакпай калса, эртеңки күнү бул деген баягы койгон берене деген бул мындай калп эле
әлеге қойылып қалышы мүмкін екен дағы, бірақ мені тәрбиелейді екен да. Ай, жүн отыр, көзі башыңа шығарады айғылғындағы, жүн отырмын. Деген дейлі, сондай тәрбиялық ықмаға біздің Қырғызстан өтіп баратыптыр деген, бұл деген бәлкім бір жағынан күлкі келтірішті мындай жағдай болушы мүмкін, түшініп болушы мүмкін, бірақ екінші жақтан бұл өте мындай адам қайғыра тұрған, әр біреуі ойлана тұрған ошондой бір жағдайға кептеліп баратқан екенбіз да. Ошо эми баягы 11 журналист жөнүндө сөз болуп атат да, туурабы? Бирок мен ошол эксперттер талкуулайт деген азаттыктын баягы берүүсүндө кетти го. Анан мен атайын баштан аяк уктум. Балким мен Эдил Жолдубаевди туура эмес түшүнүп албайын. Балким мындай бир ошол эле сөздүн мындай үзүп алып эле берип атса, анан кийин туура эмес түшүнүп алган окшойм дегендей, мен баштан аяк кайра уктум, кайра кайра уктум. Ал жерде бир гана 11 журналист жөнүндө эмес, ал жерде мындай башкача ой жүгүрткөн, бийликтин жасаган ишине бир башкача өзүнүн пикирин айткан, мындай кичине сындаган жарандар жөнүндөгү сөз кетип атат, айтып атат. Ай, ар бир үйдө башчы бар, ар бир мамлекетте башчы бар. Ай, кой деп момунтип столду мындай мындай кылып туруп ургулап дейт, айтабыз дейт, айтабыз аларга деген. Эми бул деген айтылыш керек деген нерсе, демек биздин тилекке каршы биздин Кыргызстан баякы эркин ой жүгүртүү, эркин өз оюн билдирүү, эркин сөздөрдү айтуу дегенден биз алыстап, демек ошондой эркин ой жүгүрткөн, эркин сөзүн айткан жарандар ар бирибиз ушундай бир баягыдай тарбиялык лагерлерге, тарбиялык камактарга, тарбиялык СИЗО же болбосо абактарга барышыбыз мүмкүн экен дегенди Эдил мырза айтты. Бул менин жеке пикирим. Эдил мырза аябай чоң коңгуроо какты. Керек болсо коом үчүн өтө мындай коркунучтуу, өтө ойлонтуучу коңгуроо качты. Бүгүндөн баштап ар бир Кыргызстандын жараны ойлонушубуз керек. Өзүбүздүн эмне жөнүндө ойлонушубуз керек, эмне жөнүндө айтышыбыз керек, эмне жөнүндө айтпашыбыз керек. Ошону алдын ала ойлонуп, ошого карап Кыргызстанда жашашыбыз керек дегенди Эдил мырза мен ага мындай капа болгон жок, мен ага ыраазычылык билдиргим келип атат. Алдын ала коңгуроону какты бизге. Анан негизи эле ошол 11 азыр биз көбүнчө 11 журналист жөнүндө сөз кылып калдык, бирок ага чейин деле көптөгөн блогерлер, саясатчылар, активисттер да кармалып келген да Кыргызстандачы. Анан ушуну турлай эле жанагы президенттин дагы ушундай өзүнүн интервьюсунда айтканы чыкты. Бул мындай азыркы журналисттер мындай туура эмес иштеп атат, бул камалган журналисттердин баары эле туура эмес иштеген деп ага чейин мындай жанагы неле маданият министрлигинин өкүлү болгон Марат Тагаев дагы ушул сөздөрдү айтып кетти да. Булар деген мындай бир мактаганды билбеген экен журналисттер, ошон үчүн ушундай абалга кептелдик дегендей бир пикирге келишти да. Сиздин оюңузча ушундай негизи эле журналисттерге ушундай күнөө коюлуусу канчалык мындай бир туура? Негизи бирөөнү мактабай жатат, бирөөнү жамандап жатат, бирөөнү мындай нерсеге көңүл бурбай жатат, мындай нерсеге көңүл буруп атат деп мындай күнөөлүү канча туура деп ойлойсуз? Канчалык туура? Эми мындай да биз жашоону туура кабыл алышыбыз керек. Журналистикалык билдирүү берүүлөр, бул деген жашоонун күзгүсү. Ошол күзгүдөн кээде биз мындай туруп эле менин өңүм кандай, кашым кандай болуп атат, чачым кандай, оозум кандай, сүйлөгөндө кыймыл аракетим кандай билбешибиз мүмкүн да. Бирок ошол кезде мындай күзгүгө барып карап туруп, мындай сүйлөп ошол эле кыймыл аракети жазсак,
Балким өзүбүздүн кыймыл аракетибиз күзгүдөн өзүбүз карагандан кийин жакпай калышыбыз мүмкүн да өзүбүзгөчү. Ошон үчүн бул журналистикалык берүүлөр, журналистикалык баягы даярдалган материалдарды биз күзгү катар кабыл алышыбыз керек да. Анан ошону карап туруп ушул жагы ушундай экен деп күзгүдөн карап биз көбүрөөк нерсеге ээ болобуз. Анан биз ошону түшүнө албай атабыз да. Ошол анан дагы бир нерсе, бул азыр мүмкүн Кыргызстанда бул жөнүндө сөз болбо көп сөз болбой аткан болушу мүмкүн, бирок алдыңкы 1-2 күндө жанагы Евросоюз өзүнүн Global Gateway деген программасын ачыктап атат. Бул ошол Евросоюздун жалпы дүйнөгө карата аракеттери, мамилеси кандай болот, кандай жардамдар берилет, кандай негизи жалпы стратегияны аныктап атат да Евросоюздун. Анан ошол бул стратегияны кабыл алардан мурун Европа биримдигинин өкүлдөрү ошол эле журналисттер менен сүйлөштү, ошол эле кайсы бир активисттер менен сүйлөштү, мамлекеттик уюмдарга келип сүйлөшүп кетти. Чоң кызматты ээлеген Евросоюздун чиновниктери биздин өкмөт менен келип да сүйлөшүп кетти. Негизи Кыргызстанда болуп аткан окуялар ушундай нерселерге кандай таасир берет? Себеби дегенде биз көрүп атабыз, жакында эле мындай биз батыштын акчасын жамандаганыбыз менен кечээ жакында эле 1-2 күн болду, канча 1 миллион долларлык жардам алып келишти, кайра бул бүт бюджеттин кемчиликтерин жардамдар аркылуу толуктап келгенибиз эч кимге мындай баарына белгилүү эле деп айтсак болот да. Ушул нерселер кандай таасир берет? Биз үчүн, коомчулук үчүн ошол эле убакта бүгүн Кыргызстанды башкарып турган бийликтегилер үчүн негизги мындай аныктап алуу үчүн нерсе баалуулуктар. Биз кайсыл баалуулуктарга жылабыз? Эркин демократиялык мамлекетте сөз эркиндиги орногон, диний эркиндиктер орногон, ошо ар бир жаран мындай татыктуу жашоого мүмкүнчүлүк болгон мамлекетти курабызбы, же болбосо болгону мындай түпкүлүктүү экономикалык гана жылышка, экономикалык гана мындай баалуулуктарды көздөп жылабызбы, же болбосо баягы диктатурдук басып алуучулук баалуулуктарды карайбызбы деген. Мен айтып кетип аткан бул 3 нерсе: эң биринчи эркиндик деген, сөз эркиндигин, демократиялык баалуулуктар. Бул батыштын баалуулуктар деп айтылат, бирок бул чынында батыштын эле эмес, түпкүлүгүндө бул кыргыз элинин баалуулуктары да. Кыргыз эли түпкүлүгүнөн эле эркиндикке умтулган, алиги баш кесмек бар, тил кесмек жок деген ошондой бир немени, уранды, ошондой бир макалдын негизин кармаган ушундай элбиз да. Ал эми баягы экономикалык баалуулуктарды ченемсиз сиңирген эми мисалы үчүн кошуна эле ошо Кытай Республикасы, же болбосо баягы аябай басып алуучулук, баскынчылык деген ошол эле биздин старший брат деп коебуз эми Россиянын баалуулуктары. Биз азыр Кыргызстан ушул 3 баалуулуктун кайсынысын тандайбыз дегенде биздин бийликтегилер көбүнчө баягы эркин демократиялык, эркин ой жүгүртүү, эркин диний өлкөдөн караганда элдин баягы социалдык жашоосун эле айтып, ошо мына ушундай элдер байыш керек, кембагалдар жок болуш керек деген мына негиздеп, ошону аргумент кылып тутуп туруп, анан экинчи аргумент бизде мамлекетте тартип болуш керек деген эки аргументти көбүрөөк кармап, анан биздин коом дагы ошого биз бай болушубуз керек, ар бирибиз, ар бирибизде жумуш болушубуз керек, үйүбүздө нан болуш керек деген ойго макул болуп, анан албетте тартип болуш керек деген ушул эки ойго муюп келе атабыз да. Бирок эми коом деген коом да, коомчулук ошондо эркиндик болбосо,
укуктар сакталбаса эч кандай тамак аштын да кереги жок, эч кандай тартип дагы болбойт. Эң биринчи биз төрөлгөндө эркин жана өзүбүздүн укугубуз менен төрөлгөнбүз. Анан кийин мындай бир диктатордук режимге байланбайбыз, же болбосо бизге бир квартира берип коюп, бирок кулчулук мүнөздө жашаганга макул эмеспиз дегенге коом жете албай атат. Коом ошого макул бола ошого азыр макул болуп атат да, ошондой берилген мындай диктовкага да. Себеби мен коомду дагы түшүнөм, карапайым элди дагы туура түшүнөм. Себеби көп жылдан бери баягы калпычылык, алдамчылык менен анан миграция, бала чаканы сыртка чыгарып, сырттан акча алып келип, бизде же бир жумуш орундары жок, мындай бир башаламандык өкүм сүргөндө коомубуз ошондой жолго өзүбүз макул болуп баратабыз. Балул жөнүндө сөз кылганыңызда кайра ушул чын эле бизге канча жылдан берки жанагы Кыргызстан бул Борбор Азиядагы мындай демократиябыз, анан биз баарыбыз демократия деп жүргөндү же кошуна өлкөлөр өнүгүп атат деген сөздөрдү атайын мындай пропагандаланып жүрбөдү беле? Анан чынында эле бул сиздин оюңузча биз чын эле ушинтип өз укуктарыбыздан баш тартып анан сөз эркиндигинен баш тартсак өлкө өнүгүп кетет деген мындай мамлекет тарабынан таратылып аткан ойго кандай карайсыз? Мындай болуп калды да. Бул жерде мамлекеттик башкарууда мурунку президенттердин убагында, мурунку мамлекеттик башкаруу убагында дагы өтө терең коррупция, баягы чет жактан келген эбегейсиз грант, кредиттердин мындай орду жок сарпталышы, баягы жеке үй бүлөлүк клановый неме коррупция орун алып калгандары бүгүнкү күндүн жыйынтыгы. Мен бүгүнкү күндө ушунун баарына коом өзүнөн өзү келип калды дебеймин. Мисалы үчүн ошол эле 93-чү, 94-чү жылдары баягы приватизация башталган убакта, андан кийин баягы ар кандай кредиттер, ар кандай программалар, али СОСАК, ПЕСАК сыяктанган программалар Кыргызстанга келгенде тилекке каршы ошол эле чоң акча бөлгөн дүйнөлүк банктар, ошол эле эл аралык валютный кор деп коебуз, ошолордун баардыгы Кыргызстанды баягы болочок Швейцария ушундай ушундай деген менен чоң акчалар келип, бирок ошол чоң акчалар чынында программа боюнча карапайым калктын ар бир катмарына жетиш керек болчу да. Бирок мамлекет ал кезде ага даяр болбой эле ошондон анан ошол акчага колу жеткен, оозу жеткен, тиши жеткен эле мындай бир катмарлар эле Кыргызстанда бай болуп байып чыгып кетишип, анан кийин эбегейсиз миллиондогон элдер ал акчадан эч кандай пайда дагы көрбөстөн ал программага кирбей да калып калганбыз. Ошолор мисалы үчүн биз, мен деле ошол убакта ошондой программалар келип, баягы эсиңерде барбы ХИПИК дегенге, ХИПИК деген программага бизди киргизебиз деп аракеттер болгон убакта ошол ХИПИК ошол ХИПИК программасын аябай изилдеп чыккан кезибизде көрсө вагон доп акча келген экен да Кыргызстангачы, вагон доп. Анан ошолордун эч нерсесин биз көрбөй эле акырында барып анан бизди хипике түртүп киргизген убакта биз көзүбүз жетти да. Мен ошондо эстедим да, мен 4-5 бешинчи балдарым менен убагында биз балдарыма бере турган бир сындырым нан жок болуп калган убактар болгонда, эмчегимен сүт чыкпай калган убактар болгонда, анан мен ошолордун баарын башыман өткөзгөн кыргыздын аялы катары ошо хипике каршы чыккам. Ал эми бүгүнкү күндө ошол эле катмар, ошол эле эч кандай Кыргызстанга келген эбегейсиз чоң кредиттердин бир четин даже жытын көрбөгөн катмарлар кайра эле бүгүнкү ошол мамлекеттик баягы машинанын курмандыгы болуп келе атабыз да.
Бул программага киришибиз керек. Тияка бизди ыргытат, бул жака бизди ыргытат. Азыр бүгүнкү күндө мен көрүп турам, мамлекетибиз кайсы жака баратат. Мамлекетибиз өтө катуу тартип орноткон, баягы бир аябай чоң дубинка колуна кармаган бир бийликти орнотуш керек. Алиги хандык бийлик, мындайча айтканда жалгыз өзү чече турган президенттик башкаруу бийлигине. Ал эми экинчи жагынан бизде экономикага көңүл бөлүп, ар бир үйдө тамак аш болсун, нан болсун дегендей. Бирок ошол эле программа, ошондой эле лозунгдар Советтер Союзунда да болуп келген. Алиги бүт баарда бирдей болсун дегендейчи. Бирок бул эгерде жарандардын укугу, эркиндиктери сакталбаса, бул эки баягы подход экономика менен катуу тартип деген болбойт да, бул үчөө катарлаш жүрүш керек. Экономика, социалдык муктаждык, ошол убакта мыйзамга баш ийүү, анан үчүнчүсү сөзсүз түрдө ошонун баарын бириктирип турган баягы жарандардын эркиндиктери жана укуктары тегиз сакталып туруш керек. Бул үчөө тегиз жүрбөсө, баягы үч неменин бутактын бирөөсү сынса эле, анда бийлик кыйшайып жыгылып калат. Анан дагы бир мындай аябай коркунучтуу прецедент болду деп болду да, ушул журналисттер кармалгандан кийин Болот Темировдун баласынын метрикасын бербей, алар аркылуу Махабат Тажибек кызына мындай басым жасоо, балдар үйүнө өткөрүп салабыз балаңды деп, ушундай коркунуч. Сиз деген эми укук коргоо тармагында бир 20 жыл болуп калды жүргөнүңүзгө. Ушундай окуялар болду эле, бул үй бүлөсү аркылуу же баласы аркылуу бирөөлөргө басым жасоо болду эле, муну сиз кандай баалайсыз негизи бул аракетти? Эми азыркы кармалып турган журналисттерге бир эле баласы аркылуу эмес, ар кандай эле туугандары аркылуу басым болуп атат. Аларды мисалы үчүн ушул эле баягы убактылуу кармоочу жайда кармап, мөөнөтүнөн ашык кармап, болгону кечээ гана тергөө абагына өткөзгөндүн өзү эле бул деген басым. Ал эми балдар аркылуу, туугандар аркылуу ушундай басым болду беле деген, бул деген Кыргызстан тарыхында көп эле болуп келген. Мындай басымдар дайым эле болот. Бул деген дагы баягы кыйноонун бир түрү. Эгерде ошол адамдын өзүнүн физический баягы басым жасаганга, психологический басым жасаганга мүмкүн болбосо, алардын тууган уруктары, жакындары аркылуу басым жасап, анан ошолордун тагдыры аркылуу сындырганга аракет болгон биздин Кыргызстан тарыхында бар болуп келген. Ал дүйнөлүк тарыхта бар. Биз укук коргоочулар бул кыйноонун ар кандай методологиянын, ар кандай баягы колдонуу ыкмаларын изилдегенибизде, ошол ыкмалардын бирөөсү жакын туугандары аркылуу, үй бүлө мүчөлөрү аркылуу, балдары аркылуу басым жасоо бул дагы кыйноонун негизги фактору болуп эсептелет. Ал эми бул жерде конкреттүү Кыргызстандын тарыхында болгон беле деген суроого мен болгон. Мисалы үчүн ошол эле 2017 жылы Садыр Жапаров баягы өзүнүн үй бүлө мүчөлөрү, бир туугандары, баласы менен бирге камалып калган учурда ошо баласы аркылуу Садыр Жапаровго басым болгон. Аны мен анык билем. Ошол баласына аябай оор өтө оодуну физически өтө коркунучтуу баласы аркылуу басым жасалгандан кийин Садыр Жапаров өзүнүн мойнун кескенге аргасыз болгон. Бул деген Кыргызстандын тарыхы, бул деген өтө өкүнүчтүү, өтө коркунучтуу тарых. Эми ошондой тарыхтар баягы кара өзгөй бийлик убагында, кара өзгөй баягы тергөөчүлөр, кара өзгөй күч органдары убагында
Anda yıkmalar kullanılıp geliyor da. Yedi, oşunda yıkmalardı. Bayağı biz karalar deyip koyuyoruz. Oşlar arkalı kullanılır. Karalarga girgizip civeri korkunçu arkalı kullanılır. Biz seni hazır karalarga girgizip koyuyoruz. Degen korkunçuna çakın dile kempiravat boyunca kamakta oturgan bir cegit Timur Mahmudov degen cegit bul. Oşul açık aittı. Aga kanday pino faktlar bolu atkanın. İyi oşuğu aytu atat. Biz seni bayağı karalar oturgan kameraga girgizeyiz dep. Bu dağı oşol de kinonun bir türü. Oşonduktan azırkı Bulut Temiröv jana anın jubayına karata oşo balasın instrument kılıp koldonup atkan ıkma bu degen kinonun en nunday kanday dep aytsam en korkunuçtuu, en izашырон, аябай бир аябай бир жаман методуна кирет. Анан ошол мындай сизди мисалы укук коргоочу катары ошол эле Садыр Жапаров боюнча да сиз убагында билдирүүлөр бергенсиз, ошол эле азыр камакка түшкөн журналисттер же болбосо кайсы бир куугунтук алынган медиалар да ушулардын баарын көргөзүп келген да, анан сизге мындай бир таң калтырган нерсе болгон жокпу? Өзү ушунун баарын башынан өткөргөн киши, анан өзүн ошол убакта коргогон кишилерге карата ушундай бир мамиле жасап атканы. Мен таң калтырбайт. Мен таң калтырбайт. Себеби мындай да, жакшы бийлик болбойт. Же бийлик жаман болот, же өтө жаман болот. Анан жаман бийлик убакта, жаман бийлик сөзгө келет, сүйлөшүүлөргө барат, элдин үнүн угат. Анан ошол жаман бийлик өтө жаман болгондо эч кимди укпай калат. Анан биздин укук коргоочулардын, жарандык коомдун мындай негизги бизге тагылган немебиз, ошо милдетибиз да, биздин аткара турган жумушубуз бул жаман бийлигибиз өтө жаман болуп кетпесин деген аракетибиз да. Бүгүнкү бийлигибиз буга чейинки бийликтер жаман болуп, анан өтө жаман болуп баштаган. Ошол эле Акаевдин бийлиги жаман жаман болуп, жок жакшы жактары да бар болчу. Себеби жаман бийликтин жакшы жактары да болот да, анан кийин өтө жаман болгондо бул үзөң кууштун кетиши, аксыз да элдердин атылып кетиши, анын өзүнүн бала чакасын бийликке алып келгенге аракет. Ошол эле Бакиевдин убагында мындай кемчиликтер болуп элдин үнүн угуп келип туруп, анан кийин кландык баягы заказное убийство дегендер аябай күчөп кеткен убактар болгон да. Анан ошондой эле кемчиликтерди бүгүнкү бийликтегилер дагы кайталап, мисалы үчүн эми жаман болгон убакта балким элдин үнүн укпастан, балким мындай баягы немелерге барбастан сүйлөшүүлөргө, анан эми азыр ошо жамандан мындай өтө жаман деген бийликке баратат да. Бул деген баягы сын айткандарды камоо, куугунтуктоо, бул сын айткандарды лагерге апаруу деген эмес. Бул мисалы үчүн Кемпирабад боюнча камалгандар бир жыл октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февралга бир жыл, үч ай, бир жыл, төрт айдан бери элдер түрмөдө отурат. Анан кийин алар Эдил Жолдубаевич айткандай, алардын өзүлөрүн эле воспитывать этип тарбиялап аткан жок, алардын үй бүлө мүчөлөрү, алардын жакындары, алардын балдары кошо ошо мындай в кавычках тарбияланып ошондой болуп атат. Аталары менен кошо, апалары менен кошо ошолор дагы түрмөдө. Бүгүнкү күндө ошол эле Болот Назаровдун баласы деле атасы мына качып кеткен жок, атасын баягы принудительно чыгарып жиберишти өлкөдөн. Аны барып күйөбүз, апасы камакта, анан ошол бала деле атасынын, апасынын мыслин да, мындай өзүнүн оюнда атасы менен апасынын жанында, атасы менен апасынын менен кошо ошол дагы мындай азап тартып атат, тарбияланып атат дегендей кабыл алышыбыз керек да.
Сиз башында айтып кетпедиңиз беле, Эдил мырзанын айтканы бул жалпы эле баарыбызга бир чоң коңгуроо депчи. Анан сизге ушундай суроодо, эгер бул жалпы эле журналисттерге эмес, активисттерге эмес, жалпы эле элге дагы бир коңгуроо болду деп айттыңызда, бул эмнелерди алып келиши мүмкүн? Ошол жөнүндө да кыскача айтып берсеңиз. Эми мындай деп карайлычы. Биз Кыргызстанда мисалы үчүн жогорку эле тепкичте саясатчылар, жогорку эле тепкичте журналисттер бар деп айтпашыбыз керек да. Ошол эле жергиликтүү деңгээлде, ошол эле ар бир областтарда, региондордо биздин журналисттерибиз бар. Карапайым элдин арасынан чыккан мындай кээде бийликти сындаган жарандарыбыз бар. Бул деген ошол жактагы элдерге дагы таасирин тийгизбей койбойт дегенди айткым келет да. Эми мисалы үчүн бүгүн эле баягы Баткендеги Батма Жолболдиева деген бир кыз бар. Ошол мына улам улам эле ушундай куугунтуктарга кабылып келатат да. Андай куугунтукка жер жерлерден кабыл бериши мүмкүн. Мисалы үчүн бизде мынау Токмокто баягы жергиликтүү кеңештин депутаты болуп жүргөн кызыбыз бар. Ошондой эле активисттер түптө да бар. Ошондой эле активисттер тоңдон чыгат же болбосо Таластан чыгат. И ошолорду дагы тарбиялай берсе анда баягы демократия деген ылдый жактын пикири жогору жака жетиш керек да. Анан мындай жол менен кете берсек анда ылдый жактагы пикир жогору жака жетпей калат. Анда жогору жактагылар өзү менен өзү, анан эл өзү менен өзү болуп бири бирин мындай болуп калат да. Баягы глухой телефон дегендей кулагы бирөөнүн кулагы укпайт, бирөөнүн тили сүйлөбөйт дегендей абалга келип калабыз. Бул өтө коркунучтуу да. Анан бир нерсени мен ушул жерде айтып кетким келет. Мына мен жалаң ушундай куугунтукка учураган, камалган же болбосо укугу бузулган адамдар менен иштеп келем да. Бирок бир дагы жолу мен Кыргызстандын ушул мамлекеттин душманымын деген адамды мен жолуктурган жокмун да. Ошо кандай өзүнүн пикирин айтабы, сын пикирин айтабы, кандай болгон убакта дагы ошол жарандар дайым Кыргызстандын чыныгы патриоту, өзүнүн элин, жерин, мекенин сүйгөн, керек болсо баягы мамлекеттик жогорку кызматтагылар эмес, ошол бийликти сындап, ошолорго сын айткан жарандар ошо окко көкүрөгүн тосуп Баткендин жергесине барып чек араны коргой тургандар ошолор да. Мен ошондуктан кандай болгон убакта дагы дайым карапайым элдин тарабындамын. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун журналисттерге карата бул тарбиялоо гана методу деп айткан сөзү боюнча сөз кылдык. Негизи эле журналисттердин укуктары, Кыргызстандагы сөз эркиндиги жөнүндө укук коргоочу Азиза Абдрасулова менен сөз кеп уйрдук. Азиза айым, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө.